сиздин токтомуңузда дагы иш кылса канча каражат үнөмдүрөт эле? Сегиз жок, мага дүгүнөн эле айтып койдуңуз. Дүгүнөн где-то 16-18 миллионго чейин үнөмдөлөт, бирок айлыктары жогорулайт. Эки киши. Рахмат, түшүндүм. Жаныңызда отурган вице премьер айымды коргошуңуз керек, түшүнүп атабыз. Жакшы эле иш кылып атасыз, коргоп атасыз. Бирок биз да бир нерсени түшүнүп отурабыз. Баары үнөмдөө жөнүндө сөз болуп аткан экен да. Баары үнөмдөө бар. Көрдүңүздөрбү? А биз эмнеге үнөмдөп атабыз? Кайсы жерден үнөмдөп атабыз? Сиз маданият министри болуп туруп, кайта эле ошол маданияттан үнөмдөгөнгө жол берип атканыңыз мени кейитет да. Биз ушул жерде жаман көрүнүп кээ бир коллегаларга маданиятка кошуп бере албай жүрөбүз. Анан үнөмдөөгө келгенде эле маданиятка биз акылдуу болуп чыга келип атканыбыз, ага кошумча болуп сиз ошого кошулуп алганыңыз кейитет мени. Маданиятты үнөмдөп бүттүк го. 3% эле 25 жылдан бери канча пайыз алып келе атабыз, урматтуу министр, билесизби? 1.5. 1.5. Эми ошого дагы жигерди 3 кошуп бергиле, дагы бирге эле түшүрүп койгула. Эмне кылабыз? Эл театрга барбай, киного барбай, ресторанга костюмшум кийип барып калды. Театрга костюмшум кийип барбайт, ресторанга барып атат костюмшум кийип. Ушул акыбалга жеттик. Эми мынагу айылдыктарды эстесек, алардын бир карманганы ушул кезит. Сиз айтып атасыз, азыркы дүйнөлүк ааламдашуу деп атасыз. Биз айылдагы 70-теги аксакалга кайсы компьютерди үйрөтөбүз? Кайсы смартфон? Аны көзү да жетпейт. Мен 50-го чыгайын деп калдым, менин көзүм жетпейт ушуну. Анан ал кайсы, ал смартфондон окуйбу жаңылыктарды? Облустук гезит деп атасыз. Ар бир райондун өзүнчө диалектикасы менен, өзүнчө маданий салты менен жазган адамдары бар. Ошол ар бир чөлкөмгө караштуу маданияты, тили бар. Болбосо Мырза Гапаров каяктан чыгат эле? Болбосо Кубаткердеги каяктан чыкмак? Бүгүнкү биздин интеллигенциянын эң зор өкүлдөрү ошол айылдан чыккан да, же болбосо атасаңар бирөөнү мынагу шаардан чыккан бирөөнү айткылачы деги. Болсо да аз болуш керек. Эмне үчүн дегенде алар айылдын духун, айылдын салтын, айылдын маданиятын, эң негизги кыргыз тилин алып жүрүп атат да. Эми ошондо кесип коюлубу? 16 миллион сомчу. Ошондо ушул президентибиздин айылдарды, тармактарды өстүрүү дегенге биздин жигердүү салымыбыз болот. Бул башынан эле өлү туулган токтом болчу. Бирок баягы немеси күчтүү болсо кийиз казык, токмогу күчтүү болсо кийиз казык жерге кирет дегендей кылып атасыңар да. Силер муну менен кыргыз тилинин да канатын кыркасыңар, эгер ушуга бара турган болсоңор. 16 миллион сом үчүн. Бул биринчиден. Экинчиден ошо 60 айылдагы 60 жаштан 80 жашка чейин биздин жашоочулардын силер конституциялык укугун тебелеп атасыңар. Конституцияны барактап окуй турган болсоңор, ал жерде минтип жазылган: Кыргызстандын ар бир жараны информацияланган укугу бар деп жазылган. 70-теги, 80-теги жалдан аксакалдардан биз эмне деп айтабыз? Смартфонду алып туруп окуп алыңыз, сайттын берки файлын ачсаңыз, ошондо мынагу www.checkitkg.file.constitution деп жазылганды окуп алсаңыз түшүнөсүзбү? Же түшүнөбөй ошолор? Эмне кылып атабыз? Биз алардын конституциялык укугун тебелеп атабыз, мен ошону да түшүнбөйм. Биз айылды өстүрбөй эле, биз айылда кинотеатрды талкаладык, театрларды талкаладык, маданияттан эч нерсе калган жок, ошол айылда башка нерселер кучалып кетти, ошого дагы бир нерсени кошуп берип атабыз да. Мегле биротоло ушу менен оптималдаштыруу деген жакшынакай сөзгө жамынып алып 16 миллион үнөмдөйт экенбиз, уят ушул. Бүткүл Кыргызстан Республикасынын 16 миллион үнөмдөйт деп айылдык газеталарды жаап койдурган болсок, бул уят иш болот. Муну туура түшүнгүлөсүздөр. Бул дагы бир чоң сокку болот аксакалдар институтуна.
Ansızda alardın sözleri kem, ansızda mınogu bilik, bayrık teptin, yaştarımız, deputat, yolbozu, biznesmen bolup, ilgerten gelgen atababa sıylagan aksakallardı, törk oturgan aksakallardı, ansızda kepke kemtek, sözgö söl tıkkılık bir yatkan, bir otolu dağı iyi bereli. Bir otolu alardı, taptakırlı adam katarını çıkarıp koyalı. İnformasyon okuğunuz yok, İnformasyon sürüyen okuğunuz yok, sürüyen okuğunuz yok boğundayın sizin aksakal katarınız da orada emez. Kansip olsun. Ünümde zöngör bir 16 milyar ünümde atsanar bir yönele. Bir turbanı okulatağız. Aga 18 milyon dolar da yavaymış. Bırak ayıldın madaniyat için. Bizge 100 bin dolara yetmeyen akçanı ayaymış. Yollardı kurağız. Urmattuğ ministr, madaniyat ministri. Siz kollegalarga aytışıñız kerek da, oşol jerde, oturganda, oturumda, korkpay turup. Yollardı kurup atabız. Milyardtagan akçalardı solop, tolop ketip atat. Emi ушул жердин көргөнүңөр 16 миллион сом болуп калды деп айтпайбызбы? Ушул бизди маданиятты колдогонубуз. Ушул бир кыргыз тилин колдогонубуз. Ушул бизди кантсол укукту колдогонубуз. Ушул бизди аксакалдарды колдогонубуз. Туура эмес бул иш. Мен силерге айтайын. Бул өлү түшкөн токтом. Бул мындай иштер аяк апарып туруп бир кыргыздын кадыр баркына, салтына, тилине деги баскан жолуна таасир этет ки. Жаман жагынан таасир этет. Рахмат, мен сөзүм бүттүм.